Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: Кайсыл бир үйдө эгер Куран окула турган болсо, ал үйгө периштелер көп болот жана ал үйдөн шайтандар качат деди. Куран окулунган жерде, туугандар, шайтан болбойт да. Ошол үйдөчү периштелер болот, шайтандар качат. Ошол үйдө Алла Таала, эгер ошол үйдө мындай рызкысы тарыраак, бир аз кедейраак үй бүлө болсо, Алла Таала ошол Курандын берекесинен ошол үйгө рызкысыны кенен кылып коет дейт. Бул пайгамбарыбыздын хадиси, менин сөзүм эмес. Кайсыл бир үйдө Куран окулса, ал үйдө дайыма кененчилик болот, ал үйдө кедейчилик болбойт. Түшүндүңүздөр а? Ошондуктан Куранды көп окуш керек, дайыма Куран окулуп туруш керек ар бир үй бүлөдө. Эгер окулбай калса, хадистин уландысы: кайсыл үй бүлөдө эгер Куран окулбаса, тилекке каршы, толтур андай үй бүлө. Билесиздер, Курандын ордуна каяктагы бир музыка, арам ырлар коюлат. Ошондой үй бүлөдө периштелер качат, шайтандар келет, ошол үй бүлөдө дайыма тардык болот дейт. Эч качан кененчилик, эч качан рызкысы кенен болбойт. Бул дегени бири эки болбойт дегени. Дайыма жамандык болот, береке болбойт, уруш, ызы чуу ошондой болот да. Ошондуктан эгер ким үйүмдө береке болсун десе, үйүмдө дайыма жакшылыктар көп болсун десе, ошол үйдө дайыма күнүнө Куран окулуп туруш керек.